Osige, anav. Жалгызгас данага өтүн көмөктөсөңүз болот. Акча жок, акча жок. Көрүптүн жок акча. Ондо басыга хотя бы кешке чакырган эскортницаларыңызга задат берекчи. Канчагыз, канчагыз? Эки кыз го бар. Эки кыз мен ага бересиз. А, калгандарын эстейсиз. Туалетке кирмейм ба мен? Котун сүртпөйм ба? Баарын билим керексиң ба сиз айбал мах. Басыга, не? А, тесикке эмес, шелекке тастайсаңызчы? Ишек, ишек, тышпайм.